Амансыздарбы, замандаштар! Екатеринбург шаары, проспект Седова, 42 дарегинде мындай болгон эки бөлмөлүү батир сатып атат. Батирде өзүбүздүн кыргыз мекендештерибиз ижарада жашашат экен. Бул чоң бөлмөсү, а бул кичинекей бөлмө. Кичинекей бөлмөсү деле андай деле кичинекей эмес экен. Балдар үйдө экен бүгүн мен келсем. Бул өзүңүздөр билген Глория кафеси. Глория кафесинин мына айнектен көрүнүп турган кирпичтен здание Глория кафеси. Кафенин маңдайындагы эле тогуз этаждуу үйдүн төртүнчү этажы. Планировкасы аябай жакшы үй, 51ден ашат квадрат метри. Кухнясы аябай кенен. Алып атканда ушул кухнясына кызыгып алган болчу эже. 5-6 жыл мурда мен өзүм алып бергем бул үйдү. Документи таза, ипотекасы төлөнүп бүткөн. Дагы бир артыкчылык, мына бул жерде шкаф купе бар, кире бериште кладовка бар. А бул болсо санузел. Өзүбүздүн мекендештерибиз ижаралап жашашат экен, таза жашашат экен, ошонусу мага жакты. Подъезддин абалы дагы, ички абалы дагы аябай жакшы экен. Аны ачып көрсөтүп койсом деле болот. Так, мынакей подъезддин абалы. Бут кийим сыртта калат экен. Бул деген нерсе үйгө ылай кирбейт деген нерсе, чаң кирбейт деген нерсе. Ролики, велики, коляска, майда чүйдөнүн баары ушул жерде калат экен. Эки квартира тамбур кылып, мындай кылып жаап алышкан экен. Алат элем, көрөт элем ушул батирди дегендер, чалыңыздар.